Ассалому алейкум, достор, жылкы сүйүүчүлөр, көкпөр күйөрмандары. Барпыда шаңдын аттары сатылат экен. Мына ушул аттарды мен силерге тартып берейин. Бул күлүк атынын маалыматын алып берейин биринчи, андан кийин өзүнүн атынын маалыматын алабыз. Шаң, бул атты тааныштырайлы, иним. Бул апамдын аты. Жашы пышты. Бышты азыр. Ооба, пышты. Жазгы асый. Жазгы асый, бирок кечки кулун, августта. Түгү каердин аты, өзүбүздүн атпы, каяктыкы? Өзүбүздөн эле алганбыз, ака, түгүнү. Мына быйыл оно бактиярлар өзүң кошо чаап жүрөсүң да биздин улактарда. Улагы кандай экен? Улактары эми жаңы салып атабыз, ака, кичине кичине салып, эме кылып атабыз, качырып, жакшы. Кыймыл аракети жөндөмү? Бул быштыга өтө зор нерсе, жакшы болуп атат, ака. Чуркаганы, барганы? Баргандары, чуркагандары жакшы. Көп кыйнабай атабыз да, ака, азыр эле бир эки салып коюп эле качырып коюп атабыз. Кудай кааласа, 1 жылдан кийин чапканга жарайт да. Демек, экзаменден өткөрүпсүңөр да, болот же болбойт го? Экзаменден өткөздүк. Бул, кудай кааласа, жакшы, ака. Кудай кааласа, алган адамга эме кылбайт, ака, нааразы болбойт. Бою канча, бойлугу? Бою, ака, 1,60 плюс. 1,60 барбы? 1,60ка уверен. Үстү? Плюс. Үстүлөрү жакшы, ака. Жакшыбы? Болгону менен үстүлөрү толо. Кароого? Кароого жакшы, ака, бул эрке. Абам караган үчүн эрке буга. Ден соолуктары жакшы экен? Ден соолуктары жакшы, ака, кудай кааласа, гарантия. Колдорун тартып атат эле? Колдор таза. Кечээ улакта салып, аяктагы жок, мынау аркаңкы бүрүктүн телет болуп. Ана жери кичине эме болуп калыптыр. Өтө сындуу, генералга окшогон ат экен да. Ооба, биз эликтеп коебуз, ака. Эликтейсиңер? Эликтей чуркайт мына секиргенде. Ошону айтам да мен да. Акаңа. Повороттор өтө тез, ака, бурулганда. Ошолорун буруп да көрсөтсөң болот. Байкаңыздар. Бирок өтө курушат экен. Болду, болду. Болду, болот. Кетебиз деткин, сразу чуркайбыз деткин. Камчынын кереги жок. Камчы болдор, яны жумшак болду. Мынау жакындан тартып өтөйүн. Тиштерин ачып атса. Тиштерин аны ачып, аны көрсөтүп коеюн. Ачып көрсөтсөң да болот, сен кейип колуң жетеби? Кабагын, жагын, кулак баштарын, маңдайларын тартып берейин да. Толугураак кененирээк маалымат кылайлы. Нары көздөп түз бастырсаң, чаткактарын акырыныраак, акырыныраак. Болду, кайра бер. Аттын баасын айтайын, шаң. Баасын, ака, ушу жакын эле айтабыз, ака. 40 000 доллар. Кел, минип көрсүн. Ооба, минип көрүшсүн, ака. Чаап көрсүн, а, улактарга. Ооба, бир эки салып көрүшсүн, ака, эми. Такай чабылбай, ушу кичине үйрөтүп атабыз. Салып көрсүн. Мынакей, достор, маалыматын уктук. Өспүрүм экен, жакшы, бирок. Караган, мен анча мынча ушу качырып коем да. Ооба, мен дагы эми барыптын улактарына көрүп атам, анча мынча ашырып чаап, аралатып өткөрүшүп, тарбиялап атканын көрүп атам, бирок жакшы нерсе экен, курч чуркап атат. Мынакей, достор, экинчи шаңдын экинчи атын тааныштырып берели. Аттын баскан турганын байкап турсаңыздар, шаң ары бери бастырып тур. Кел, эми токтото тур, эми туратты тааныштырайлы. Жашын, боюн, тегин, каяктын жылкысы? Ака, бул түгү ачынын жылкысы. Чоң ачыбы? Чоң ачыныкы, жездемен алган элем. Кичине тыйын керек болуп, сатышка туура келип калды. Аттын жашы? 3 асы, ака. Азыр 3 асы. Ооба, 3 асы. Улагы? Улагы өзүнө ылайык, улагына гарантия, ака. Айылдын улактарына чаап жүрөсүң? Ооба, айылдын улактарына сиз эми көрүп каласыз го. Аттын боюнун бийиктиги? Аттын боюнун бийиктиги 1,55, уверен. Плюс. 55 бар, а? Плюс. Бут колу, ден соолугу, ичип жеши? Ичип жеши, ден соолугу жакшы, ака. Жакшыбы? Жакшы. Жакшы экен. Мен жакындан тартып өтөйүн, анан маалыматын улайлы. Төштөрүн, бут колун тарталы, туяктарына. Колдору таза, ака. Аттын үстү жакшыбы? Орто, жакшы, ака. Кыймыл аракети? Кыймыл аракеттери тез, ака, жакшы. Тезби? Бир эки көрсөтөсүң чаап дагы. Бошотуп коеюн. Ооба, алыс кетпе бирок. Куйрукту көтөрүп кетет экен. Тормоз жакшы окшойт, а? Ака, ооз элпек да. Ооба, колодка жаңы экен, жакшы экен. Аттын баасын канча деп атасың эми? Ака, 2000 доллар кеми бар. Кеми бар? Кеми бар, ака, жакшы эле түшүп берем, ака. Жакшы экен. Мынакей, достор, ат жакта чалып байланышыңыздар мына ушул жигитке. Жаш бала минсе, улакчы кылабы? Кылат, кылат, ака. Кылабы айылдын улактарына? Ооба, айылдын улактары, жаш балдарды улакчы кылат, ака, тасыкканда. Тасыккан жылкы дейм, мындан кел да. Ооба. Жакшы экен. Суу ал. Салып көрчү. Салсаң, бара берет. Шашырап кеттик. Болду, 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 болду. Мына кишини коркутуп койдум. Болду, болду, мынакей, болду. Келип көрүп, чаап көрүп алсаңар болот экен. Эми номерини экранга жазып коебуз, бул жигиттин номерини.